Ассалому алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул Жалал Абад жергесине келдим. Мына ушул жерде, Ырыс деген айылда Токтокан деген энебиз өзүнүн туулган күнүн белгилөө алдында турат. Бул үчүн атайын Москвадан Зура деген кызы, бул жерден азыр Нуржамал эже турат. Атыңыз ким сиздин? Эң улуу баласы дейт, Бакыт деген, жана сиздин атыңыз? Нурлан деген балдар күтүп отурат азыр. Бул ушул балдар, кыздарынын мага сунушу болуп атат. Азыр мен алдын ала барып, ушу Токтокан эже менен, энебиз менен сүйлөшүп турам. Ал арада ушул балдар, кыздар өздөрүнүн аманаттарын, тагыраагы белек бешиктерин көтөрүп кирип бармакчы. Анда азыр саналуу секундтарда Токтокан энебиздин сүйүнүчүнө сиздерди ортоктош кыламын. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр ушул кирип баратабыз. Кыскасычы, Токтокан деген энебизди куттуктаганы. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Токтокан энебиз ким? А, сизби? Иә, дейсизби? Кандайсыз, эне, жакшысызбы? Отурасызбы? Бул баарын чогултупсуздар бүгүн, а? Баардык тууган урукту, дос жарды, кону коңшунун баардыгын чакырдыңызбы? Ооба, чакырдык, небере. Бул менин энем программасы, эне. Ат жөнүм Өмүрзак Азимкулов, жалаң энелерди куттуктайбыз. Мына ушул тааныйсыздарбы? Ооба. Телевизордон көрөбүз. Жалаң энелер менен досмун менчи, ушу энелер менен сырдашмын, энелер тартам, Кыргызстандын баардык облустарына барып тартып келип атам. Мына сиз, Кудай буюрса, 14 117- эне болдуңуз да мынакей. Ушул 14 117- энени тартып атам, урматтуу көрүүчүлөр. Анын аты Токтокан деген энебиз. Канчага чыктыңыз, эне, өзүңүздүн оозуңуз менен? 76га чыктым. 76 дейсизби, эне? Ойбой, мен сизди 55кеби, где то бир ушул 50нүн тегереги деп ойлоптун, эне. А, жап жаш көрүнөт экен, а, энебиз, а, чын чынына. Бул эми баягы тамаша эмес, чын эле айтып атам. Мисалы, энебиз 76, эч ким ойлобойт. Бул 4 жаш бул жакта калсын, ушу 80 деп деле койсок болот, эне, сиздичи. Туурабы, эне? 80 деп кое бер. 80ге жаш, 80 деп деле койсок болот экен. Эне, бүгүн туулган күнүңүзбү? Туулган күнүм. Жылда ушундай белгилейсизби туулган күнүңүздү же быйыл өзгөчөрөөк кылып атасызбы? Мен өзгөчөрөөк кылып, балдар айтпай эле өздөрүнчө эме кылышыптыр. Мен аны билип калдым жакында. Эне, бул программа келет деп ойлодуңуз беле, ойлободуңуз беле? Ойлободум эле. Ойлободуңуз беле? Москвада кыз. Ушу программаны көрүп турасыз такай. Ооба, көрөбүз мына баары. Жакшы. Тааныйт да. Эне, ушу Москвадагы Зура кызыңыз, бул жактагы Нуржамал эже, Бакыт балаңыз, ушул жердеги калган бала чакаңыз, неберелериңиз, чеберелериңиз, баардыгы сизге азыр сюрприз кылган турат. Азыр ушул сюрпризди кабылдайлы дагы, Москвадагы Зура эже менен сүйлөшөлү дагы, андан кийинки маекти улайлы. Кандай дейсиздер, туурабы? Мына, урматтуу көрүүчүлөр, азыр мынакей каз катар тизилген ушундай бүгүнкү иш чарага ушундай бир ашыгып келген кошуналары, достору, баардык жоралар отурган Токтокан энебиздин сүйүнүчүндө чек жок. Азыр мынакей өзүңүздөр көрүп атасыздар, ушул келе берсин, келе берсин. Бир жакшы бир сюрприздерди уюштурган атат. Азыр тетиги жакта ушундай топ болуп чогулуп турган жарандарды да көрүп атабыз. Азыр саналуу секундтарда мына ушул эжелер келип калат. Урматтуу көрүүчүлөр, энени сүйүндүрүү же эненин көңүлүн алуу оңой нерсе эмес. Баардыгынын эле колунан келе бербейт. Мынакей дагы бир энени ушунчалык сүйүнтөлү, ушул апасынын ушунчалык сөөгүн агартып, ушунчалык көңүлүн көккө жеткизели деген ушундай бир Аллахым ыраазы болгон ушундай бир пенделерге биз дагы ыраазычылык билдиребиз. Мынакей келатат. Эне, караңчы. Мына, эне. Мына мындай тартайын, а, сиздер да. Мына келатат. Сюрприз бул. Кол чаап коебуз, кичине кол чаап турабыз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Бейиши менен деген жакшынакай гүлдү көтөрүп, андан кийинки келсеңиз, бул торту да тартып коелу. 76 деп жазып туруп жаш. Бул жерде мынакей Бакыт, Нурлан, Жандар, Эмил, Майсал, Зура. «Жаным апам» деген торт экен, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Кол чаап коебуз. Мынакей ушундай тортту атайын алып келип, энебизге белек кылган сиздерге Аллахтын чексиз ыраазы болсун. Кана, энебизге тапшырабыз. Келиңиздер. Ооба. Туулган күнүңүз менен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эне. Жалпы атынан. Неберелерибиздин атынан. Мына бул билерик неберелердин атынан экен. Эмне деп турат бул? «Бейиши менен» деп турат. Бир жакшы. Алтын ширетилген билекти энебиздин колуна тагышып, сиз кимиси болосуз, эже? Эң чоң небереси. Эң чоң небересиби? Бакыттын. Каалоо тилек айтып коюң анда кыскача. Балам, бактылуу бол, алганың менен кошо кара, бала чакаңды күчүңөр. Сен дагы ушундай бактылуу эне бол, анан эми. Жок, азыр баардыгын айтат. Кара, Анан сиз баардыгын каалоо анан. тилегиңиз, эже. Эне, бүгүнкү туулган күнүңүз менен! Ден соолукта болуң дайым, дайым бактыбызга бар болуң, эч качан оорубаң, мындай жаштардан даалайым көрүң, бактыбызга дайым бар болуң. Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Токтокан энебиздин карылыктагы бактылуулук көз ирмемдеринин учуру тасмага түшүрүлүп атат. Ден соолугуңуз чың болсун. Мынакей, бейишим апам деген гүлдү көтөрүп келген эжебиздин аты жөнү ким болду экен? Акмарал. Акмарал, сиз кимиси болосуз, эже? Небереси болом. Экинчи уулумун кызы. Кана, эми буга чейинки айтпаган сөздөрдү жаадырыңчы, кана. Туулган күнүңүз менен, эне, ден соолукта болуң, дайым күлүп жайнап, балдарыңыздын бактысына бар болуп, өмүрүңүз узун болсун, дайыма ушундай жакшылыктарда чогуу ойноп жүрүп. Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, Нуржамал эжебизге сөз берели. Гүлдүн төрөсүн көтөрүп келиптир, моундай жакшынакай болгон сумкасында подаркасы бар экен. Мынакей, чукуланып калды энебиз, азыр алып чыгат болуп экен. Кана, алып келгиле, кана, бергиле пакеттерди. Нуржамал эжебиз толкунданып турган чагы. Мынакей, бул да билери экен, мынакей. О, кол чабап турабыз. Мынакей, сонун белек, белектериңиз кут болсун, эже. Кана, бир Эми энекебиз жөнүндө бир айтыңчы, бир энекебизге буга чейин. Биринчиден, меймандар, куш келипсиздер баардыгыңыздар, эже, баардыгыңыздар куш келипсиздер. Эми ушу бүгүнкү күндүн себепчиси ушу апам экен. Ушу апамдын туулган күнү менен куттуктайбыз баардыгыбыздын атыбыздан. Апа, ушу өмүрүңүз узун болсун, дайыма ушу неберелериңиз менен, балдарыңыз менен оорубай сыркабай ойноп күлүп жүрө бериң, дайыма ушу айша энелерибиздин катарында эле ойноп күлүп жүрө бериң, тойлорго барып, гәптарга барып жүрө бериң ойноп күлүп. Баардыгыңыздарга ден соолук каалайм, баардыгыңыздар тынч болуңуздар бала чакаларыңыздар менен. Куш келипсиздер, а дагы бир жолу. Нуржамал эже. Ооба. Токтокан энебизге «Апа, мен сизди сүйөм» деп качан айттыңыз эле? Менби? Сиз да, сизден сурап атпаймынбы мен. Айтсам керек да. Айтсам керек. Кана, азыр айтып коюңчу, кана, эл көзүнө сиздин айтып сөзүңүз сабап Апамды болсун. жакшы көрөм да, апам, сүйөм, апа, жакшы көрөм сизди. Толкунданып атам. Рахмат, рахмат. Кана, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, дагы бир эжебиз, карындашыбыз. Эне, туулган күнүңүз менен, ден соолукта болуң. Мен энеме каалоо тилек айтып кетейин. Эне, өмүрүңүз узун болсун, ушинтип балдарыңыздын, кыздарыңыздын, неберелериңиздин, чеберелериңиздин урмат сыйын көрүп, ден соолукта жүрө бериң, эч качан оорубаң, биздин тоюбузду көрүң, ушинтип жоролоруңуз менен күлүп жайнап, сиңдилериңиздин жанында күлүп жайнап жүрө бериң күлүп, эч качан оорубаң, эне. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, жакшы көргөн неберелеринин дагы бири. Сиз небереси болосузбу? Ооба. Үчүнчү балам. Ак жоолуктарын салып атат, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, каска тартылган, тизилген сүйлөөчүлөрдүн дагы катары бир топ. Эми айтып. Кийинки мынакей белек бешкектерин тапшырып аткан сизге бир. Өмүрүңүз узун болсун. Менин атым Айтурган. Мен Кызымдын кызы Нуржамал. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун, эч качан оорубаң. Ушинтип биздин жакшылыгыбызды көрүп жүрө бериңиз. Ойноп күлүп, жүгүрүп жүгүрүп жүрө бериңиз. Ар дайымкыдай ырдап күлүп, таня келиңиз. Бирок 100гө чыгып кемпир болуң деп коюң. Азыр кемпир эмес энебиз. Кана, келиңиздер, кана. Жоолуктарын көтөрүп эжебиз келатат. Келин эмеспиз? Саламатсыздарбы? Ооба, мен эң чоң келин болом. Эң чоң келини. Бүгүнкү анда энеме кичине ыр арнап айтып коеюн, а. Дароо эле. Куттуу болсун, энеке, туулган күнүңүз. Сиз бар үчүн шаңга толот үйүбүз. Бактыбызга аман болсун алтын башыңыз. 100гө чыгып, бакубат өмүр сүрүңүз. Ушул биздин сыйдын көркү болуп, төрдүн көркү болуп, неберелердин, чеберелердин тойлорун көрсүн. Чоң келиниңиз. Эң чоң. Аябай чечен го бул. Журналист эмессизби, мугалим сугалим? Директор мектепте. А, мектептин директору. А, мынакей. Сарпай тапшырып, эми да кошо уланып жатат, урматтуу көрүүчүлөр. Эми алып келген белектердин баарын дароо эле тапшырып, энебиздин көңүлүн көтөрүү аракети жүрүп атат. Эже, мына ушул эң чоң келинмин деп атасыз да. Көп жашаңыз. Эң чоң келинмин деп атасыз да. Эң чоң келин келгенде ушул өзүнүн сыйкырдуу бир касиети, бир чыны тамагындагы энебизге бергенсиз да, туурабы? Ооба. Ошол энебизге бергениңиз үчүн энебиз 76 жашка чыкса дагы жапжаш бойдон жүрөт да. Ооба, биринчи Ал ширин эмне күрүч. деген тамак эле өзү негизи? Ширин күрүч кылдырган энем, ширин болуп жүрөлү деп. Энебиз күрүчтөй өмүрү узун болсун андай ушунчалык. Биздин пешенебизге көп жашасын, неберелерин, чеберелерин, тойлорун көрсүн. Ай, рахмат. Улайым. Рахмат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, учурда бул келиндер мектебинин мүдүрү экен. Кана, келиңиз, эже. Эмне дейбиз эми? Экинчи келиним. Экинчи келин. Күнүңүз менен, эне, 100гө чыгың, ден соолукта болуң, эч качан оорубаң, биздин пешенебизге эсен болуң. Дайым ушундай жайылган дасторкондун үстүндө, дайым сыйдын үстүндө жүрө бериң, небере чеберелердин тоюн көрүң, дайым жакшылык күндөрдө бирге болойлу, а. Ай, рахмат. Экинчи келиндин кандай, канчага азыр сиз бул жашабайсыз э энебиз менен? Кийинки келиндер эмне бердиңиз да кезекти. Энебиздин эң жакшы көргөн тамактарын айтып бериң анда сиз. Энем манты жакшы көрөт. Дагы? Лагман жакшы көрөт, ооба. Эч качан кайнене дебейсиз, апа дейсиз. Апа дейм, ооба. Рахмат, бар болуңуз. Энебиздин 100гө батасы менен чыгың, ооба. көгөрүңүз сиз дагы. Кана, кийинки кезектегилер. Бул келаткан эжебиз кимиси болосуз сиз? Бул үчүнчү келиним. Үчүнчү келин. «Бог любит троицу» дейт. Кана, сизди кандай жакшы көрөт энебиз, а? Апа, эч качан оорубаңыз, биздин пешенебизге бар болуң, дайыма ушинтип күлүп жайнап жүрө бериң. Ой, окуу, үчүнчү келинге мээримди аябай берген экенсиз, а, аябай мындай. Ошону айтам да. Апам менен кошо 10 жыл бир немеде туруп, 10 жыл неме болгом да, апам колунда, анан бөлүнгөм. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, көзүнөн жаштар ыргып чыкты. Бул мээримдүүлүктүн белгиси. Ана, эң кичинекей колуңуздагы келиңизби? О, мынакей, ушу колундагы келиндерге көбүрөөк кайненелер кызмат кылат, а. Өмүрүңүз узун болсун, оорубай сыркабай ушу биздин пешенебизде ойноп күлүп жүрө берсин. Ар жылы ушинтип эме, дасторкон жайып, туулган күнүн тосуп апамдын. Канчага чыгарам деп турасыз энебизди, кудай буюрса? 100дөн ашырабыз. 100дөн ашырам деп турасыз. Ал үчүн эмне кыласыз, кандай, энебизди эмне менен багып атасыз азыркы күндө? Жакшы сыйлап, жакшы тамактарды кылып багабыз. Жакшы сыйлап, жакшы тамактар менен. Ай, рахмат, бар болуңуз, бар болуңуз. Кана, кийинкилер, келиңиздер, сүйлөөчүлөр. Урматтуу көрүүчүлөр, чоң баласы, келиңиз. Улуу балдары, өзүнчө энелердин улуу балдары ушунчалык. Апа, туулган күнүңүз менен! Жүрөктөрү ак болот. Жаштардан көп көбүнү көрүң, өмүрүңүз узак болсун, ден соолугуңуз чың болсун, биздин бактыбызга дайыма бар болуң. Ушу небере чеберелериңиздин тойлорунда төрдө отуруп, сый урматты көрүп жүрө бериң, апа, өмүрүңүз узун Рахмат. болсун. Рахмат. Мынакей, энебизди канча күн көрбөй калсаңыз сагынасыз, Бакыт аке? Апам, эч күн көрбөй калсам, барып кабар алышым керек да. Азыр кандай жашайсыз, аралыгыңыз кандай? Жакынбыз, бир айлык. Жакынбы? Ошондой болсо да күндө келип турасыз, короону такылдап. Күндө келе албай калабыз эми убагында, анча мынча 3 күн, 4 күн болуп кетет, ошондо бир кабар алып турабыз. Жакшы, жакшы. Эненин пулун анча мынча алып турасыз, пенсияларынан? Аны алып турабыз. Алып турасыз. Байкампырдан алып турабыз да. Ай, рахмат, рахмат. Кийинки балдары, келиңиздер. Экинчи. Туулган күнүңүз менен, апа, өмүрүңүз узун болсун. Экинчи уулу. Экинчи. Биздин жаннатыбыз болуп жүрө бериң, өмүрүңүз узун болсун, 100дөн ашың, кудай кааласа, Алланын берген жашын жашаң, биздин тойлорубузда аксакал болуп, төрүбүздө отуруп жүрө бериңиздер. Рахмат, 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 рахмат чоң. Мына, экинчи уулунун сөзүнө күбө болдук. Бар болуңуз сиздер дагы. Кана, үчүнчүсү. Жандарын чакыр. А, мына төртүнчүсү келе берсинчи дейт. Мынакей, төртүнчү уулу. Апам, мен Денсаулыкта болуң, деп апа. айтып коюң эми. Колуңдан. А, ушуну, ушул агабыздын колундасыз. Көп жашаң, апа, оорубаң эч качан, биздин пешенебизде тынч болуң, дайым ушу ортактарыңыз менен ойноп күлүп жүрө бериңиз, көп жашаң, оорубаңыз. Ай, рахмат. Сиздин апаңыз кандай адам? Жакшы, эң жакшы. Эң жакшы адам. Ооба. Ушул үйдөй болгон бир алтынды берип туруп, ушу энебизди Жок. алмаш десем, эмне кыласыз? Тамаша, тамаша иретинде айтылат, бирок ушунчалык энебизге айтылган сөздөр жүрөк менен жеткирүү, ооз менен жеткирүү кыйын да, туурабы? Жүрөк менен жеткизип атасыздар. Сөз менен жеткириш кыйын эми. Ооба. Энебиздин өмүрү узун болсун, а. Сиздердей жакшынакай балдар менен. Урматтуу көрүүчүлөр, эне. Чакырып койсоң. Кандай кабылдап атасыз мына, ушу кандай таасирлендиңиз, кана, курсантсыз? Эми толкунданып, жакшы таасирленип атам. Мен буларды мынтип келет деп билбедим эле, неберелеримди. Анан мен өздөрү эле кылып атат экен деп айтпай, сюрприз кылышыптыр. Сюрприз. Майли, ушу баардык неберелерим, кыздарым, балдарым, баардыгыңар ушинтип уюштуруп, ушуларды уюштуруп не кылганыңарга ырахмат чоң. Баардыгыңдын өмүрүң узун болсун, ырышыңар жайык болуп, ырыскыңар палбан болуп, алганыңар менен кошарып, кошо карып, бала чакаларым менен келиндерим, баардыгыңар уул үйлөп, кыз чыгарып, мендей болуп небере көргүлө. Эми мен өзүм айтсам, 76га чыктым, чалым өтүп кеткен, 5-6 жыл болуп калды. Сегиз балабыз, төрт кыз, төрт уул эле. Анан эми ушулардын балдары, 25 небере, үч да чеберем бар. Анан ушинтип уюштуруштур мыналар сюрприз. Мына неберелерим, мен билбедим эле мынтип келип. Рахмат баарыңарга, баарыңардын тапканыңар жакшылыкка буйруп, жакшы күндөрдө ушинтип жолугуп, журтуңарга жугумдуу, элиңерге алымдуу, калкыңарга кайрымдуу жаштардан болуп, бала чакаларым, келиндерим менен баардыгың өмүрүң узун болсун, тапканың жакшылыкка буйруп, жакшы күндөрдө ынтымакта баарыңар жүрө бергиле. Эми келин алып, кыз бергиле, баарыңар ата эне болгула, чоң ата, чоң эне. Бактын базарында, кудайдын назарында болуп, жашыңар улуу болуп, жакшы болуп, ынтымакта жүрө бергиле. Омин. Баардыгыңар бай бадөөлөт болуп, заманыбыз тынч болсун. Омин. Алла. Камыздар кетсин. Урматтуу көрүүчүлөр, Нуржамал эже. Эмне дейт? Зуура эже менен бир сүйлөштүрүп койбойсуздарбы? Бир куплет ырдап коеюнбу? Ай, эне, азыр ырдайсыз, Нуржамал эже менен бир, эме, Зуура эже менен бир сүйлөшүп коюңуз кызыңыз менен. Андан кийин бир созолонтуп ырдайсыз, андан кийин бияка сөз беребиз, кудай кааласа. Россиядагы атайын ушул биздин ушул менин программама менин дагы апам татыктуу деп ушул Зуура кызы буйрутма берген. Мынакей, урматтуу Зуура айым, бир аз баягы жумуштарга байланыштуу, шартка байланыштуу чыга албай аткан окшойт. Зуура кызыңыз канчанчы кызыңыз, эне? Ошо немелерден эң акыркысы, үчем кыздар болот. А, үчем кыздарбы? Үчемдин үчүнчүсү ошо. Үчүнчүсү ошол. Канча болду бул жака келбегенине, эне? Бир 3 жыл болуп калды. 3 жыл болуп Келе элек. калдыбы? Москвада жүрөт. Ай, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Зуура эже, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Могул менин маңдайымда бейиштин образында болгон сиздин апаңыз турат. Сагынычтуу салам кат болсо, мынакей, сүйлөшүңүздөр. Мен энеме берип атам телефонду. Сүйлө. Апа, кандайсың? Жакшы. Бүгүн байрамыңыз менен, өмүрүңүз узун болсун, ушундай жактан дайым көрүп, балдарыңыздан урмат, кыздарыңыздан кызмат, небереңизден сый урмат көрүп, биздин төрүбүздүн көркү болсун деген, апа. Айт. Пешенебизде. Оорубай сыйкабай, мындан нары жакшы күндөрдү чогуу көрөлү. Калган келген меймандарга чоң рахмат, апамды урматтап келген меймандарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Мына айшелелерди көргөзүп коеюн. Баарына рахмат, келген меймандарга. Алла ыраазы болсун. Болуптур, а ушуга бата берип Бата коеюнчу. бериңиз. Балам, баарын уюштурганыңа саңайым рахмат. Өмүрүң узун болсун, өрүшүң жайык болсун, тапканың жакшылыкка буйрсун, балам. Үйлөрүң насип кылып, ушул ака укаңын, жеңелериңин, эжелериңин, сиңдилериңин катарында бактылуу болуп, ак маржаның бактылуу болсун, ушунун күнү күчүң көр, жашың чоң болуп, небере чебере көрүп эле байбиче болуп жүрө бергин. Рахмат, кызым, ушул не кылганыңа, уюштурганыңа. Рахмат, рахмат, бар болуңуз. Тапканың жакшылыкка буйрсун, кана, омин. Бактылуу болгун, эсен аман келгин. Айтканыңыз келсин. Эсен аман келип, үйлөрүң буйруп, насип кылып, кызыңдын бактысын көрүп, бактылуу болуп жүрө бер, өмүрүң узун болсун. Амин, амин, амин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, алыста жүргөн ушул үч эмдин үчүнчүсү деп айтат. Ушул Зура айым менен ушул сүйлөштүңүз, бир аз болсо дагы. Азыр эми технологиянын өнүккөн заманында ушул видео чакыруу менен эле байланышып, кадимкидей сагынычты, кусалыкты жазып турганга мүмкүнчүлүктөр бар, эне? Ооба, бар, күндө эле сүйлөшүп турабыз ушума. Сүйлөөчүлөр барбы бул жакта, неберелерден? Келе, Болбосо ооба, неберелер бар. Неберелер даярдап. Күйөө балдар бар экен. Бул жакта келип калды бир баласы. Кандайсыз, жакшысыңызбы? Туулган күнүңүз менен эле, дайым ушинтип күлүп жайнап, дасторкондун көркү болуп, эл журттун алдында эң бир бактуу болуп жүрө бериң, эне, тынч болуң. Күйөө балаңыз сүйлөшпү? Ооба. Жакшы. Кана, кайненеңизди мактаңчы, кана, сиздин кайненеңиз кандай адам? Кана, мына эл журт көрсүн, дос жар көрсүн, мынакей, сизди кандай сыйлаарын. Эң жакшы энем, эң жакшы энелердин ичинен. Рахмат, эне, сизге туулган күнүңүз менен. Рахмат, чоң рахмат. Небере, күйөө бала. Небере, күйөө бала, кана, кана, куттуктачы. Оу. Туулган күнүңүз менен! О, нормально. Рахмат, рахмат, сонун экен да, сонун экен, сонун экен. Туулган күнүңүз менен, эне. Мынакей. Ден соолугуңуз чың болсун. Небереси. Чоң небере. Узун болсун. Ар дайым ден соолукта болуң. Ар дайым ушул биздин төрүбүздө сыйлуу болуп, биздин тойлорубузду көрүп, небере чеберелерди көрүп, көп жашаң, өмүрүңүз узун болсун. Айтканыңыз. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Чай ичели. Неберелер даярданып турсун дагы, азыр ага чейин биз токтогон, эне, мына жакта жанатан бери ушунчалык сөзгө байып калды, ушунчалык сөз, сизди, бул жактагылардын сөзүн угуп, ушунчалык ашыгып турган энелерге сөз берейли. Ким исте, ушу катар баштай берелиби, катар? Сиңдим, кошого бер. Аксакалдар, бирок бир аз сиздерди жылдырганга туура келет. Бир аз, бир 5 мүнөт, 10 мүнөт кичине кыйнайм сиздердичи. Майли. Кана, эне, кана. Мына мен. А, сизби? Мен дебейсизби? Мен бир тууганы болом. Эже, туулган күнүң кут болсун! Балдарыңдын дайым жакшылыгын көрүп, ушулардын озур урматын көрүп жүрө бериңиз. Кыйшайсам түзөтүп турарым. Энебиздин илхому келип кеткен эми, сразу эле ырдан баштады. Кана, баштай бериң, баштай бериң, баштай бериң, жакшы эле баштадыңыз. Ыйлагым келип атпайбы. Ыйлап деле кое бериң ортосунда. Эмне эле, таппай калдым го. Энекем, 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 дүйнөдөн табылгыс берекем. Мен дагы дени соо болоюн, ай, оорубай жүрө көр сен эсен. Мен дагы дени сак болоюн, ай, оорубай жүрө көр сен эсен. Кыйналсам жанымда турарым, кыйшайсам түзөтүп турарым. 40 жылы дайынсыз кетсем да, ай, кыйкырып алдымдан чыгарым. 40 жылы дайынсыз кетсем да, мен кыйкырып алдымдан чыгарым. Ой, рахмат, рахмат. Бир тууган сиңдиси экен, а, бир тууган Ооба. сиңдисинин. Подаркамды тапшырып коеюн, тартып кой. Подарканы азыр, ооба, сөзсүз тартып кой. Тартпасам, могу подаркаңыздын бергенин эч ким көрбөй калат, эне. Эч ким көрбөй калат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, сонун шакек тапшырып жатат бир тууган сиңдиси. Эже, атыңыз ким сиздин? Менин атым Бүбү Мария. Бүбү Мария энебиздин. Биз Жакшынакай. Ири келдик. Ири Суудан келдиңиздер атайын. Мынакей, энебиздин колу буга чейин деле шакекке толуп бүткөндүр. Бүгүн атайын беркилерди таштап келдиңиз да, эне, биягы толсун деп. Биягыңыз толду, биягыңыз толду. Эми мына жерде азыр дагы толот, азырчы токтоп туруң, азыр толот. Кийинки энелерге сөз берейли. Кана, кана, сүйлөй бериңиз. Сен катарынан келе. Ой, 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 келиңиз эми, сизди мээлеп калдым, эне, кана. Болуп турсо, эже, туулган күнүңүз кут болсун! Ушул жаштан дагы бирдей жашаң. Ушу балдар, кыздарыңыздан сыйлаган, өмүрү узун болсун. Булар сиздей сый көрсүн балдарынан. Ушу дасторконубуз толо нан болсун, заманыбыз тынч болсун. Ушу сизге бактылуу карылык, небере чеберелердин жытын искеп эле. Ушинтип жадырап жайнап жүрө бериң. Ай, рахмат, рахмат. Рахмат. Баары бир сарпай тапшырганы келет экенсиздер. Кас катар тизип эле келе бериңиздер. Себеп дегенде, мен аяка барып, кайра келип отура бербейчи. Мынакей, келиңиз, эжем, келип, энебиздин жанына келип туруп, сарпайыңызды тапшырганча бир алтын жаратылган сөздөрүңүздү гана. Ушул Үрүп мына алыңыз. Сиңдимен кийинки ата башка бир тууган мынау. Бул келаткан энебизби? Ооба. Мынакей, ак жоолуктарын көтөрүп. Туулган күнүңүз менен! Дайым ушинтип балдарыңызга урматын көрүп, ушу бактылуу дүйнөдө мындан өткөн бакыт барбы? Балдарыңыз, неберелериңиз сиздин кадырыңызды билип, ушунчалык сыйлап, ушундай сюрприздерди кылган Зуурага рахмат. Ушу балдарыңыз жакшы күндөрүн көрүң, оорубаң, тели теңчү менен эли журт, кошуна кала, тууган урук менен дайым бактылуу жүрүң. Бул эжем, мен дайым айтып коем, агып жаткан дарыя, акылы тунук карыя деп айта алам, коркпой эле. Татыктуу экен энебиз, Мунун татыктуу баары экен. жогу тартыктуу. Өзү кичинекей болгон, мунун эси жок жерлерин алып эле, только эси бар жерин коюп койгон. Бул чыныгы алтын эжем. Жакшы сөз болду, жакшы сөз Мына болду. Доллар. Мынакей, эне, буга бир атынан. автомат сүт алып минип алың, эне. А эмнеси бар экен азыр, мына энелер минип жүрөт. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Ассалому алейкум, туугандар, эжелер, ортактар, сиңдилер, укалар! Мына бүгүн эжебиздин туулган күнү экен. Эжем, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун! Ушул жерге келген мыймандардын баардык жакшы каалоолору сизге кабыл болсун. Мына бир сыноодон калдыңыз, кудайым мындан кийин жакшы күндөрдү көрүң. Бактылуу карылык деген ушул, ушундай жакшылык күндөрдү көп көрүң, эже. Туулган күнүңүз дагы көп болсун. Мына кудайга, Аллага шүгүр, экөөбүз тең бир сыноодон кайттык, Аллага миң калла шүгүр. Өлбөй Ошол жакта калганыбызга. Акам менен ошол жакта мен экөөбүздүн сүйгөнүбүз бияка кайтарганыңа Аллага шүгүр. Туулган күнүңүз дагы кут болсун. Бир сыноодон кайтып келдик, эже. Ооба, өлбөй калганыбызга экөөбүз. Ай, рахмат, рахмат. Өмүрүңүздөр узун болсун, эч качан оорубаңыздар. Мына аяка бере албайт, мына. Акчаны өзүңүз алып кала бериң да, баягы жолук болуп, бияка берип кое бериң, ал тура кете берет. Жок, акчаны бербең деп коеюнбу? Тамаша, тамаша. Камчырыңыз жокпу? Ана, баштай Кудайым бериңиз. сизге жаш берипти, жашка жараша бак берсин кудайым. Дайыма ушу бала чакаңыздын озуруну көрүп жүрүң. Дайыма биздин арабызда, арабыз бузулбастан, кемибестен арабызда жүрө бергин, тынч болуң. Ай, рахмат, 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 мынакей. Сога албайм да мен. Туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, ушу балдарыңыздын узурун көрүп жүрөт. Туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, келечегиңиз кең болсун. Ушу балдарыңыздын, неберелериңиздин тоюн көрүп жүрөңүз десе, мен сүрдөп атам, бактылуу болуң. Ай, рахмат, рахмат, эне, сүрдөшүңөр да. Себеп дегенде, сиздердин да балдарыңыз бар. Кудай буюрса, сиздердин да балдарыңыз бар. Ушул Зуура айым, Нуржамал эжебиз, Бакыт акебиз сыяктуу бала чакасы сюрприз кылат, кудай буюрса. Сюрприз кылышат. Дагы белек бешиктер көрүп тапшырыла тургандар. Келе бергиле деп коюңуз, э. Ооба. Бул жактан сүйлөйт окшойбуз. Капа болбойсуздар кичине. Ооба. Эне, жөн эле коюң, алат, алат, алат. Сиз бери карап тура бериң, сыр бербей. Бери карап тура бериң. Кандай, эже, өзүңүз да? Ден соолукта болуң, эч качан оорубаң. Ушу уул кыздарыңызга, балдарыңызга, небере чөбөрөлөрүңүзгө узун өмүр, рахмат. Энеңиз сыйлап, бактылуу карылык берсин сизге, бакубат жашоо берсин, көп жашаңыз. Ай, рахмат, рахмат. Албетте, мынакей, колу коңшулар, мисалы, дос жарлар өздөрүнүн белек бешиктерин алып келип тапшырып Эжем, атат. өздүк майрамы менен куттуктайм. Дайыма 100гө кирсин. Балдарынын өзүн көрсүн. Омин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Анакей, жакшынакай жүрөктөн чыккан жылуу сөздөрдү билдирип атат. Куттуктайм. Кийинкилерге кошулам. Мурунку, кийинки, жалпысынан куттуктайсыз. Куттуктоочулар бүттү окшойт да негизинен. Урматтуу көрүүчүлөр, биз жанатан бери опур топур бул жерде ушу энебиздин иш чарасына катышып атабыз. Мынакей, ушунчалык адам көп. Эми бул эне чын чынына келгенде бир үчтөн бири болсо керек, туурабы? Көпчүлүгү талаада жүрөт, көпчүлүгү турмуш шарт менен башка жактарда жүрүшөт дегендей. Эми ушул учурдан пайдаланып, эне, кыздар, балдарыңыз айтты да, ошо апам аябай жакшы ырдайт депчи. Катышуучулар көңүл болуп турабыз, а бир аз. Энебиз бир сиздер үчүн Бир куплет ырдап коеюн. Бир куплет ырдап коюң гана, эне. Билген эле ырман ырдап коеюн, адашпай. Ак булут калкып асманда, айдалып бара шамалга. Булутка окшоп мен дагы булугуп жылам сени жака. Кана, балдар, бактылуу болгула. Уул балдарым, баардыгыңардын өмүрүңөр узун болсун, кыз балдар менен өмүрү узун болсун. Ушуну уюштурганыңарга рахмат, жашыңар улуу болсун. Балдарым, чынар терегим, жашоодон алган керегим. Балдарым, кыздарым болсо бактылуу, мен эң бактылуу энемин. Ой бой, энебиз, эй! Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул 14 117 эне тартылып аткан болсо, 17- энебиз мына Токтокан энебиз. Бирок чын чынын айтайын, мондай бир сөзгө чебер энени мен мындай биринчи жолу көрүшүм. Чын чынын айтканда, энебиздин үнү, Саламат Садыкова эжебиз капа болбосун, шарманда экен. Чынында, энебиз, чындап айтып коеюн, үнү аябай сонун экен, чынын айткандачы. Ооба, эми ар кимдин өзүнчө таланты бар, бирок энебиздин ушул көмүскөдөгү таланты. Эне, эмне ушундай үндү ачык алып чыкпадыңыз дейм да, эне, ушул ырдап чордоп сиз деле. Эне атабыз о маалда, биздин маалда түшүнбөйт эле дейм, окуй жакшы. Түшүнбөйт эле Жөнөтпөйт. Анан ушул, эне, жана башында сурап кетпедим да, мына ушул жаш сакталуунун секрети, мисалы, балким, ушул жакшы жашоонун сырындадыр, балкимчи. Ооба, менин Эмне турмушту баштан кечирдиңиз, эне? Турмушум жакшы өттү. Орто миян жашасак дагы, алган жарым өтө жакшы, алтындай адам эле. 50-60 жыл жашасам, бир шапат жебедим, жаман сөз укпадым, жакшы эме кылдык. Бир күндө эле ооруп өтүп кетти чалым, 75инде. Өмүрүм ушул эми биз Анан бейиштик болсун деп балдарым гана дагы тилейбиз. баары Туура. ичип чегип кыйшайып бир жака баскан жок. Кыздарым дагы баардыгы ошондой, атасынын айтканындай дегендей балдар, кыздар болду. Сыры ушунда болсо керек менин көп Эң туура. жашаганым. Туура, эне. Балдарым жакшы болсо эле, балаң, кызың жакшы болсо эле, эне ата бактылуу экен да. Ушулардын мага берген бактысы ушул болду. Эне, мисалы, сизге акча берип жашарта албайт, сизге, мисалы, алтын тагып жашарта албайт, сизге ушундай тамак берип жашарта албайт. Болгону эки эле нерсе бар экен: бир жакшы сөз менен жакшы чай болду, мамиле. Жакшы Ушул мамиле. нерсе ушул адамды эч качан картатпайт экен, а, эне? Ооба, ушул сыры ушул да. Урматтуу көрүүчүлөр, мисалы, сиз ойлобоңуз, мисалы үчүн, ушу менин энем программасына эмнеге тарттырып, эмнеге эле даң толот апаларым депчи. Мына ушул элес архив болуп калат өмүр бою. Бул программанын баасы жок. Ал эми бул алтындын баасы бар экен, определенный аныкталуучу баасы бар, бул дарбыздын баасы бар жана башка, эне. Бирок бул программанын баасы жок. Ушул Зуура кызыңыз мына ушул нерсени туура таап, менин дагы апам ушуга программага башка энелер сыяктуу татыктуу деп чыгарганына Аллахым чексиз ыраазы болсун. Сиздин батаңыз менен, эне. Узун болсун. Ооба, неберелер. Эми ошонун кызы бар эле, ошонун кызын чакырып коелучу, Акмаржанды. Кана, ушу энебиздин жанына чыксынчы сүйлөй тургандар, келгиле. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул Чыкпай калды. аябай мындай опур топур эми бул той маареке. Мисалы үчүн, биз Токтокан энебиздин сүйүнүчүнө сиздерди ортоктошуп кылып жаткандан кийин, мына энелерден эч нерсени аябаңыздар, энелер үчүн баардыгына даяр болуңуздар деген максатта айткым келет. Рахмат, балам, ошондон ушуга убар болуп келипсиң. Кел, кызым. Кана, келиңиздер. Апаңа көрүнүп кой, кызым, ошонун Зууранын кызы. А, мынакей. Ана, мына. Зуура деген эжебиздин кызы. Гана, анан микрофон менен. Азыркы жаштар эми кичине баягы визуальный, виртуальный дегендей. Күнүңүз менен куттуктайм, оорубай жүрүң, 100гө чыгың, неберелериңиздин сый урматын көрүң. Айтканың келсин эми. Мен тоюмду көрүң. Айта бер. Айта бер. Менин тоюмду көрүң, эжелеримдин тоюн көрүң. Айтканың келсин. Эне, бүгүнкү өздүк майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сизге каалоорум: узун өмүр, чын ден соолук, арчадай жаштык, музыкадай шаттык. Атаңды чакырып коеюн. Эч качан жүзүңүздөн жылмайып кетпесин. Биздин бактыбызга ойноп күлүп жүрө бериңиз төрүбүздө. Балдарыңыздын, биздин бактыбызда жүрө бериңиз. Эне, мен сизди жакшы көрөм. Ой, рахмат, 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 сонун сөздөр болду. Дагы барбы сүйлөй тургандар? Кандай мыкты жарашат! Эне, сенден ким сый мыкты талашат? Эне менен теңдеше албайт эч бир жан. Эне, баардык мактоо сага гана жарашат. Ой, рахмат, рахмат, эң сонун сөздөр. Экинчи баланын кызы. Саламатсыздарбы, урматтуу меймандар! Мына бүгүн энекемдин туулган күнү, 76 жаш курагыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бейиш эненин тамаркасында дегендей, бейиш энелерибиз ар дайым аман болсун. Сизге кааларым чын ден соолук, узун өмүр, ар дайым ушинтип төрүбүздүн көркү болуп, жакшылыктарыбыздын күбөсү болуп жүрө бериңиз. Бул турмушта толгон сонун сүйүшү, сүйүүсү жок жарык болбойт ичи. Баардык сүйүү өзгөрүлөт, жаңылат, жаңылбаган жалгыз эне сүйүүсү. Туулган күнүңүз менен, э. Ой, рахмат, сонун саптар, сонун саптар. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, биз программанын эң аягында ушу неберелерин сүйлөтүп атабыз. Неберелер гана барбы? Лучше кыз ырдайт. Ай, мынакей, кичинекей периштелерге сөз береличи. Кана, кана. Сени туулган күнүңүз менен куттуктайм. Туулган күнүң менен. Куттуктайм. Айта бер, куттуктайм деп. Куттуктайм дебейсиңби? Куттуктайм. Ай, рахмат, рахмат. Энекем деген ырдап. Энекем менен ырдап кой, балам. Ырда. Энекем деген ырдап. Качан ырда? Колуңду. Колуң түшүрүп, каттыгыраак ырдай койчу. Болду, болду, болду. Айзада, сен ал. Башка күнү кана. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Меймандар, жакшы келгиле, куш келиңиздер. Ушу апама, алтындай болгон апама ден соолук, узун өмүр, бажыбаш кайрат, дайым биздин бактыбызга эсен аман. Ой, рахмат, рахмат. Иштер менен кичине болуп азыр. Эме? Ооба. Жигиттерге жүгүрүп атты эле да. Эме, үчүнчү бала болосуз, э? Ооба, үчүнчү. Энебизден атам бери мен ушу угуп калдым, кулак чалып калдым да, бай кемпир деп атат да. Кандайча бай? Балдарына, неберелерине бай. Ай, рахмат. Ушул сөздү уккум келген. Мен ойлоппун баягы акчага бай экен депчи. Ооба. Ай, рахмат. Эне, мына ушул программанын деле аягына келип калдык. Эне, мына ушу жанатан бери ушунчалык ак жүрөктүүлүк менен ушул жүрөгүңүз толкуп, ушунчалык курсанчылыкты биз сиздин сыртыңыздан байкап турабыз. Эми анча нерсе ичиңизде ушунчалык толкунданып, жүрөгүңүз элжиреп атат да, туурабы, эне? Мына ушундай сюрпризди уюштуруп, маңдайыңызда ушинтип өздөрүнүн жакшы сөздөрүн уруп алып, тиги Москвада туруп алып туруп, ушул Зуура кызыңыз дагы апамы куттуктайын деп ушинтип уюштурган иш чарасына сиз дагы өтө маарып турасыз, а, эне? Ооба да. Мына ушул учурдан пайдаланып, жалпы ушул балдар, кыздарыңызга, небере чеберелердин баарына бир ак бата бериңиз, анан программаны жыйынтыктайлы. Болдубу, сүйлөп бүттүңөрбү? Болуптур эмес, э. Биринчиден, заманыбыз тынч болсун, токчулук, молчулук болбой, ушул такыр эле уруш болбой, ушундай болуп, жакшы болуп, ээрчишип, ойноп күлүп жүрө берейли. Баарыңар бактылуу болгула. Ушу келгендер, кадамыңарга рахмат келгениңерге. Уулдарым, кыздарым, келиндерим, небере чеберелерим биягы Бишкектен, биягы Өзгөндөн, жыйда баары жоктон келишти. Ушулар баардыгы бактылуу болсун, ойноп күлүп, бир туугандарым баардыгы бактылуу болгула. Бала чакаңардын күнү күчүн көрүп, силер менин жашыма жетип, тойлордо ушундай иштерде катышып жүрө берейли. Уул кыздарым, келиндерим уюштурган, баарыңар бактылуу болгула. Келин алып, кыз берип, силер алганыңар менен кошо арып, кошо карыгыла. Небере кыздарым алганыңар менен бактылуу болгула, балалуу чакалуу болгула. Бааңарды берсин, тойлоруңардын башында жүрөйүн. Чоң атаңар көрбөдү, эми мен көрөйүн ушу силердин тойлоруңарды, жакшылыктарыңарды. Рахмат, эне, рахмат, оомин. Оомин. Эл журтубуз тынч болсун. А ушундай заманды курган Садыр Жапаровдорго, чоңдорубузга рахмат, ушундай заманды алып келген. Оомин. Эл жерибиз бай болуп, бактылуу болоюн. Ушу. Шири калса берип кое бериң, ооба. Ооба, ширини калды, а. Ширини калды. Болуптур. Атың эмне деди? Өмүрзак, Өмүрзак. Өмүрзак балам, бактылуу бол, алганың менен тең арып, тең кары, бала чакаң бардыр, ошолордун күнү күчүн көр. Элиңе алымдуу, журтуңа жугумдуу болгон, кайрылып жүр мындай бейбечараларга. Бактылуу болуп. Бактын базарында, кудайдын назарында болуп эле жүрө бергин. Башың таштан болуп, кызыр жылооңдо болсун. Жигиттин пири колдосун, балам. Айтканыңыз келсин. Сени рахмат ошондон ушуга келгениңе. Рахмат, мен эне, рахмат. Кыйын бактылуумун сенин келгениңе. Оомийин, өмүрүң узун болсун, балам. Урматтуу көрүүчүлөр, биз жанатан бери уже дээрлик бир саатка жакындап калыптыр. Мына ушул Токтокан энебиздин туулган күнүнүн урматына арналган иш чараны жыйынтыктап атабыз. Эгерде сиздердин да ушундай Токтокан эне сыяктуу, Умай эне сыяктуу, бейиштин образы сыяктуу апаңыздар болсо, анда куттуктаганга шашыңыздар. Эртең кеч болуп калат, бүгүн куттуктаганга шашыңыздар деген ниетти айткым келет. Себеп дегенде, мына ушул программаны пайгамбарыбыздын жакшы бир осуяты менен жыйынтыктагым келип отурат. «Ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы», — дейт. Ата энеңиздерди ыраазы кылсаңыздар, ишиңиздер жүрүшөт, көгөрөсүздөр, өнүгөсүздөр, өсөсүздөр дегендей. Сиздин балдарыңызга дагы Аллахым чексиз ыраазы болсун, эне. Мына ушундай таризде, мына ушундай аурада, кудай буюрса, 100 жаш торколуу тоюңузга сөзсүз келип, ушинтип бакылдап сүйлөп турам деген ниеттемин. Жакшы туруңуз. Ал үчүн оорубаңыз, ден соолукта болуңуз. Жакшы туруңуздар. Рахмат. Жакшы туруңуздар. Мына ушул тилектер сиздерге дагы арналат. Жакшы туруңуздар. Эсен аман келип, эсен аман үйүңө жеткин. Болуптур, макул, жакшы туруңуздар.